Достор, кандайсыздар? Жаңы платформа старт алды. Email жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз, бул жерге тийбейбиз, sign up ты басабыз. Ооба. 38 доллар бонус берет экен, 12 доллар салат экенбиз. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, 38 доллар бонус берди. VIP 0дө турабыз. Депозит деген бөлүмгө кирип, акчаны салып алабыз. Мына, достор, VIP 1ди алып алдык. Эми бизге VIP 1ди басышыбыз керек. Анан задание аткарабыз. 38 доллар бонус берди, 12 доллар салып, VIP 1 сатып алдык. Эми VIP 1де биз 2,5 доллар иштейт экенбиз. Азыр чыгарып көрсөтүп берейин. Салган эле убакта акчасын чыгарып алсак болот. Акчасын чыгаруу үчүн биз USDT TRC20ны Trust Wallet кошелегинен алып алабыз. Аны бул жерге коебуз. Анан бул жерге жазабыз 2,5 доллар деп. Анан бул жерге пароль жазабыз дагы, confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Мына, 2,5 доллар чыгарууга койдук. 15тен 18 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга 2,5 доллар келип түштү. Азыр балансыбызда 205 турат. Бир обновить этебиз. Биздин балансыбыз 208 болуп, 2,5 доллар, 219 сом келип түштү ушул сайттан. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1де 38 доллар бонус берсе, 12 доллар салып, күнүнө 2,5 доллар иштегенге болот экен. VIP 2де 116 доллардан 38 долларды кемитип, калганын салып, 18 доллар иштегенге болот экен. VIP 3тө 286 доллардан 38 долларды кемитип, калганын салып, 62 доллар иштесек болот экен. VIP 4тө 586 доллардан 38ди кемитип, күнүнө калганын салып, 146 доллар иштесек болот экен. VIP 5те 1336 доллардан 38 долларды кемитип, калганын салып, 362 доллар иштесек болот экен. Калгандарында да ушундай 38 доллар бонусту алып салып, калганын салып, анан бул жерде турган акчаны иштесек болот. Мынакей, бул жерде турган акчаны иштесек болот. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер салып иштесеңиздер болот. Эң кичинекей випти алып иштесеңиздер болот. Мен азыр 12 доллар салып, 2,5 долларын чыгарып алдым VIP 1 сатып алып. Анан чм деген жерге кирип, бул жерден адресин копировать этип аласыздар. Реферальный ссылкаңыздарды ушул менен адам чакырсаңыздар, биринчи уровеньден 12, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Андан тышкары, эгерде рефералдарыңыздар 12 доллар салса, могу жерде айлантсак болот. Монун айланасындагы акчалардын бирөөсү түшүп калышы толук мүмкүн. Ушундай, достор, бул сайт ушундай кылып иштейбиз. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Риск кылып иштеп жатабыз. Риск кылбасак, жакшы акча таба албайбыз. Ошон үчүн баардык нерсеге даяр болуп, риск кылып иштеп жатабыз. Ушул эгерде мен сиздерге сунуштабайм, кредит алып, карыз алып салышыңыздар. Өзүңүздөрдө ашыкча акча болсо гана өзүңүздөрдү сынап көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик.